kompot iç kırık. Anam çok iç kırık. Oo, kompot iç kırık, soğuk iç kırık ha? Anam kalbasa cek. Kalbasa cevek de. Балдарды бала бакчага жеткирүү милдети үйдүн кожоюну Мирбекасын Алиевдин мойнунда. Бирок калага чейин үйгө от жагып кетиши керек. Антпесе үйүнүн бир бөлмөсүндө жайгашкан келинчеги ачкан бий борборуна келгендер үшүп калышы мүмкүн. Бүгүндө 2 бөлмөгө от жагам. Анан бул өзүбүздүн үйүбүздүн жарымы 3 бөлмөнү ошо атайын студия алганбыз. Себеби бул жерде эшик бар болчу мурда. Ал эшикти жаап анан бул жака өзүнчө эшик, анан аркы өзүбүз жашаган үйгө өзүнчө эшик чыгарып, анан ушу бий студиясын ачканбыз да. Асаналиев келинчеги Бактыгүлдүн ишин колдоп турат. Өзү райондук кезде аймактык кабарчы болуп иштейт. Балдарын бала бакчага жеткирип коюп, ал андан ары жумушуна кетет. Бул биздин студиябыз, ошо үйүбүздү атайын студия кылып жасап койгонбуз. Бул жанында бөлмө бар. Бияка балдар буттарын чечкенден кийин эле бияка кирип кийинип чечине турган жак. Кийинип чечине турган жакка атайын меш бар. Кышкысын жылуу болот. Балдар чечинип курганганына ылайыктап атайын меш. Бул жака жолдошум эртең менен анан балдар келердин астында от жагып турат. Бул болсо негизи биздин үй шартындагы конок тосуп отурган залыбыз болчу. Анан азыр ошол конок залыбызды балдарга арнап ушундай бий залы кылып, күскүлөрдү чаптап, мындай бут чойгон станокторду коюп атайын ушинтип жасап алдык. Бактыгүл Ырысбай кызы бий борборун ачканына быйыл 3 жыл болду. Азыр бул жайга 25 жаштан 60 жашка чейинки 15 аял келип, дене көнүгүүлөрүн жасап кетишет. Ырысбай кызы алгач бул борборду ачып жатканда айылдык аялдар келбей коет го деген кооптон болгон. Бирок кыштакта деле өзүнүн боюна карагандар бар экенин билген. Анын максаты түйшүктөн арылбаган аялдарга жардам берип, депрессияны алдын алуу. Бул жактан бири бирлерин тааныйт. Анан бирөөнүн келини болот, там бирөөнүн жеңеси болот, анан уялышат, анан элестет бийге барып аткан деген бул башында ушундай эле көрүнүш болду чын элечи. Андан кийин арыкташ керек эле, эмне кылабыз деп ушинтип анан бир гана бул арыктоо деле, сулуулуктуку деле бир чети аялдар үчүн. Экинчи бул эң негизгиси ошо айымдар келе турган бий, бул менде атайын микс болуп түзүлгөн лечебный гимнастика, ошо оорулардан алдын алуу, төрөттөн кийин өзүнүн калыбына келтирүү деген сыяктуу. Азыр бул жайга айылдыктар көнүп каржашы дебей текши келип жаткан учуру. Алардын бири Чайка айылынын тургуну Клара Ысманова. Мен 59 жаштамын. Бул Бактыгүлдүн студиясына 3 айдан бери келем. Баягы жаш өтүп калган, эми буту колу ооруйт экен. Ошон үчүн ушул жака келип машыгып дегендей жүрөм. Басылып калды, азыр жакшы. Өзүңдү мындай жеңил сезип калат экенсиң. Ырысбай кызы буга чейин Бишкек шаарында жекеменчик бий борборун иштетип келген. Мындан 3 жыл мурда ал жолдошу менен кичи мекенине келип, өзүлөрү менен кошо бий борборун да көчүрүп келген. Азыр бул жайга аялдардан тышкары 7 жаштан 10 жашка чейинки 50 секелек кыздар келип, түрлүү бий өнөрлөрүн үйрөнүп жатышат. Ата энелердин көз караштары өзгөрүп баштады. Ата энелердин көз карашы качан өзгөрөт? Алар жыйынтыкты көрө баштаганда өзгөрдү. Мисалы, балдарда бизде бир гана баягы бийчи болуп анан ийгиликтерди мындай жеңген кыздары гана эмес, мисалы кээ бирөө кыргызча айтканда майтаман, ортопедический проблема буттарында деп коет. Ошолорду оңдош үчүн кыз балага негизи бий керек. Ошол нерселерди ата энелер бара бара түшүнө баштады. Бала өсүп баратканда алардын физический теласы түз болуп жана чыйрак болуп калаарын өздөрү байкоо көргөзүп башташты да. Байкоо жүргүзүп анан ушу бий аркылуу өз ишине, өнүгүшүнө жардам берип салым кошуп деги эле жумгалдын маданиятына, деги эле Кыргызстандын маданиятына салымын кошкум келет.
Анан бийди бизнес катары таптакыр эсептебейин. Себеп дегенде бийге келген ата-энелер балдар үчүн акча төлөйт сөзсүз. Анткени бул акча төлөмү мен эмне үчүн төлөтүп койгом аны. Себеп дегенде акча болгон жерде жоопкерчилик өтө курч азыркы мезгилибизде. Ата-энелер акча төлөгөндө баягы балдарын жоопкерчиликтүү менен алып келет, кечиктирбей алып келет, калтырбайт дегенде баягы акча куюп кетпеш үчүн. Рысбай кызы өзүнүн студиясына келген кыздардын башын кошуп мүлөк аттуу бий тобун негиздеген. Азыр районда өткөн ири иш-чараларга катыштырып турат. Быйыл жай менен жолдошу экөөлөп үйүн куруусуна бардык шарты бар эки кабат имарат салып, аны бий студиясына айлансакпы деген тымактары бар. Анткени бийге кызыккан кыздар аймакта күн санап көбөйүп, үйдүн конок бөлмөсүнө батпай жатат. Мирлан Кадыров, Азаттык.